Мырза, мына сенин бир топ ийгиликтериңи бойдон, спорттон көрүп жүрөбүз. Мынау жакын арада бул жака келип бойго чыгат деген маалыматтарды уктук эле. Маареке кут болсун биринчиден. Алейкум ассалам, ака, кут болсун. Ооба, өзү Кыргызстанга бойго келгем, 7синде бой болчу. Анан атам ниет кылып койдум эле, балаңа улак берели дегенден, күтүлбөгөн жерден уюштуруп бердик. Ошо тынч аман өтүп кетсин. Элге рахмат, келип колдоп. Рахмат, ооба, элибиз тынч болсун. Айтканың келсин, улагың жакшы өтсүн, улактан дагы сүйлөшөбүз. Ушул уулуң ниет кылгандай мыкты, өзүң окшогон кыргыздын желегин көтөргөн, чоң атасына окшогон, кыргыздын намысын талашкан мыкты эр азамат болсун. Биз да тилектешпиз. Кыргыздын мыкты балбандардын бири катары акыл насаат болсо, дагы кичине бөлүшө кетсеңиз болот улак жөнүндө. Азыркы балдар дагы жакшы чыгып атышат, улакка кызыккандар көп, атка кызыккандар көп болуп атат. Мына республикага таанымал жаш балдар чыгып атат, ушулар дагы өмүрлүү болсун, келечеги кең болуп, ушу жакшы чапсын да улакты жана чылбырга, тээке үйрөнбөй, кол менен чаап, ушу элди нааразы кылбай, жакшы оюн көрсөтсө, ушу жакшы болот эле. Бирин бири сыйлашып, ат салышпай, ушу нерсе менен ала берсе жакшы да.